Балдар карагылачы, кызыл, сары, ак, суя көк түстөгү жогазындар. Булар шаарды өзгөчө кооздукка бөлөдү. Силерге бул гүлдөр жагабы? Деги эле гүлдөр кантип өстүрүлөт? Сага кызыкпы? Кызык экен. Достор, карагылачы, мына ушул бажырайган гүлдөр ушул үйдө жашайт экен. Алар кантип өстүрүлөт? Азыр силер менен чогуу билебиз. Бул Бишкек жашыл чарба ишканасы. Башкача айтканда, гүлдөр балдардай болуп төрөлгөн жер. Ооба, алар наристедей болуп жарык дүйнөгө келишет. Бул жерде кызматкерлер гүлдөргө суу куюп, кам көрүшөт, мээрим төгүшөт. Анан алар чоңойгондо Бишкектин аянттарына, көчөлөрүнө отургузулат. Кандай сонун, карачы? Гүл өстүрүү эң биринчи топуракты даярдоодон башталат. Аны туура тандоо керек. Гүлдөр жакшы өссүн десек, тоонун топурагын тандайбыз. Анын курамынын 60%ын топурак түссө, башкача айтканда жарымынан көбүн, калганы кум жана кык болот. Топуракты жакшылап майдалап алуу керек. Эми рыскүлөже гүлдүн уругун себет. Анын үстүнө топурак чачылат. Ал үчүн элек колдонулат. Эми буга суу сеп, анан үстүн пленка менен жаап коебуз. Балдар, 3 күн өттү. Кана биздин уруктарыбызды карайлычы. Карагылачы, быйтыйган көчөттөр пайда болуп калыптыр. Достор, мунун бетин кайрадан жаап коебуз. Себеби биз дагы бир жума күтүшүбүз керек. Бир жумадан кийин көчөттөрдү бириндетип, бирден отургузабыз. Ай, карагылачы, жап-жашыл килемдей болуп, сонун өсүп калыптыр. Мына биздин көчөттөргө бүгүн 10 күн болду. Азыр рыскүлөже экөөбүз буларды атайын кичинекей челектерге отургузабыз. Биринчи мындай таякчанын жардамы менен тешип алат экенбиз, э? Тамырын салып. Тамырын салып, аябай жакшы аба кирбей турганга. Анан тип коебуз, э? Болду. Көчөттөрдү отургузганда алардын тамырларын жабыркатып албаш керек. Ошондуктан этияттап иштейбиз. Болбосо адамдардын кол буту сынып калгандай эле алар анан ооруп калышы мүмкүн. Кызык экен. Гүлдөр. Дүйнөдөгү эң кичинекей гүлдүн диаметри болгону 1 мм экен. Элестеткиле балдар, кандай быйтыйган өсүмдүк? Анын аты Вольфия. Ошондо ал туздун бир кичинекей бүртүгүндөй эле. Ал эми эң чоң гүл болуп Рафлезия Арнольда саналат. Анын диаметри 91 см. Ал эми салмагы 11 кг. Ал эми кайсы гүл аябай популярдуу? Билесиң да. Албетте, роза. Ботаниктер анын 50 000 түрүн өстүрүп чыгышкан. Анан да бул гүлдүн сүрөтү көптөгөн өлкөлөрдүн гербинде тартылган. Ал эми дүйнөдөгү эң кымбат гүл Малайзиянын тоолорунда өскөн алтын орхидея. Анын баасы 5000 Америка доллары. Балдар, карагылачы, бир айдан кийин биздин уруктан ушундай бажырайган сонун гүл өсүп чыкты. Эми муну шаардын борбордук аянтына барып отургузушат. Бирок бир ай өткүчө гүлгө аябай көңүл буруш керек. Ал ооруп калбаш үчүн алдын ала витаминдер берилет. Отоо чөптөр жок кылынат. Анан дагы бул жакта иштеген кызматкерлер алар менен сүйлөшүп, эркелетип турушат экен. Ооба, болбосо гүл таарынып калат. А, баса, кышкысын алар үшүп калбаш керек.
Ошондуктан суукта бул жакта меш жагылат. Карагылачы, кандай чоң меш. Анан ар бир гүлгө ар башкача кам көрүлөт. Мисалы бул сальвия, анын 900'гө жакын сорту бар. Бирок негизги 2 түргө бөлүнөт. Биринчиси дары жана татымал катары колдонулган сальвия, аны шалфей деп аташат. Сен бул аталышты уккансың болуш керек. Экинчи түрү бул кооздук үчүн өстүрүлгөн кызыл, ак, сыя, көк гүл. Сальвия жарыкты сүйөт. А бул тагитис. Аны шаардан, бакчалардан көп эле көрүп жүрөбүз. Бардык гүлдөргө эле убагында суу коюп туруш керек. Бүгүн бул ишти максат аткарып жатат. Мага да суу түтүгүн берсе сонун болмок. Достор, баарынан гүлдөрдү сугарган сонун экен да, мага аябай жакты. Бирок туура сугарып атамбы, туура эмес, билбейм. Эстеп кал. Кана, эстеп көрөлү. Гүл өстүрүүдө кандай топурак колдонулат? Туура, тоонун топурагы. Гүлдөрдүн көчөттөрүн отургузганда кандай иштеш керек? Албетте, этияттык менен. Себеби алардын тамырларын жабыркатып албаш керек. Гүлдөр таарынбай жакшы өсүш үчүн эмне кылыш керек? Азамат аларга кам көрүп, анан сүйлөшүп, эркелетип турсак, алар сонун болуп өсөт. Максатта бүгүн сальвияларга жакшы сөз айтып, алардын көңүлүн көтөрүп жатат. Анткени бүгүн аларды жеңиш аянтына барып отургузушат. Мына иш кызуу жүрүүдө. Гүлдөр аянтка көчүрүлүп жатат. Мына балдар, сальвияны биз жеңиш аянтына келип тиктик. Эми бул гүл ушул аянтты кооздукка бөлөп, адамдарга жакшы маанай тартуулап турат. Бирок бул гүлдөрдү үзбөгүлө. Булар баладай да үйдөн бачмөлөп өлүп калат.